кыргызстанда бир сутка ичинде коронавирустан дагы үч адам каза болду ал эми жүз жыйырма сегиз киши коронавирус жуктуруп алса жүз элүү бир бейтап ооруну жеңди бул тууралуу республикалык штаб кабарлады илдетке кабылгандар бишкекте кырк сегиз чүй облусу боюнча алтымыш нарын облусунда алты ысык көл облусунда тогуз жалал абад облусунда беш киши ош шаары ош талас менен баткен облусунда ооруну жуктурган жаңы учур катталган жок учурда стационарда алты жүз он сегиз бейтап дарыланууда төрт адамдын абалы канааттандырарлык 387 сі орточо, 206-си оор, 21 і өте оор авалда. Амбулатордық дарылануда 863 бейтап бар, пандемия башталғандан бері 84303 кеше елетке қауылып, 1408 кеше ғаза олғын.